Ассалому алейкум, қалай халық. Барыңарды келе жатқан Наурыз майраңар менен. Елімізде тыншылық, молшылық, тоқшылық болсын. Анан кейін әрбір үйлөнүн ойлоон ой мақсатына жетсин. Айылга өзүбүздүн көчөдөгү тургундар чогулуп, боз үй тегебиз, кыргыз көйнөгүн кийебиз, ар кандай улуттук оюндарды ойнойбуз, мөлөк жасайбыз. Биз үчүн абдан жакшы өтөт. Ырдайбыз, билейбиз. Өзүм мындай би кружогуна катышам. Көптөгөн бийлерди өзүмдүн айылдаштарыма билеп берем сонун кылып. Кыргыз элине тынччылык, ден соолук, узун өмүр Кыргызстаныбызга эң негизгиси ынтымак болсун. Ынтымак болсо баардыгы болот. Жазда келип, жаз майрамы отпай, күн менен түн тең келип, жер жарылып, чөп чыгып, желин айрылып, сүт чыгып дегендей. Анан кийин бул күндү өзгөчө күн десек да болот, себеп дегенде кыргыздар, баятар майрамдап келгендиктенчи. А бул күнү биз болсо ошол үй бүлөбүз менен тосуп, буюрса ата энебиздин жанына барып, майрам менен куттуктап, анан үй бүлөбүз менен тособуз негизинен. Союз союз, кошуларды чакырабыз, алар бизди чакырат, ушундай кылып майрамдайбыз. Биз муну жаңы жыл келди деп эсептейбиз да. Наурыз майрамында кааларым элибизге тынччылык, кыргызданыбызда эч качан уруш, согуш болбосун, баардык жан соолукта болсун. Токчулукта, моңчулукта дегендей. Наурыз майрамыңыздар менен баарыңыздар. Кыргыздын баягыдай улуттук майрам болгондон кийин биз дагы балдарыбызга кыргыздын баягыдай улуттук маанидеги оюндарга алып барганга, андан сырткары бияктан шаардын жанагы аянтка алып келип, балдарым эмне жейм десе ошону алып берип, сүмөлөгү алып бергенге, ошон кыргызча жакшы баягыдай майрамдатканга аракет кылам. Наурыз майрамыңыздар менен. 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 Майрамыңыздар менен.